Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кылбар» каналынын каттануучулары! Кезекте эми биз ушул сиздер күткөн спринтерлерге келип жеттик. Средний макси базадагы пассажир грузовой спринтерлерди тартабыз. Арасында будкалар дагы бар, бортовой спринтерлер дагы кошо тартып кетебиз. Бүгүн 2022-жыл 1-январь. Видеонун аягына чейин көрүп, базар баасын билип туруңуздар. Жаңы жыл болду, 2022-жыл биринчи күнү базардын баасы кандай болду деген суроолор болсо, аягына чейин көрүңүздөр. Ушул 2008-жылкы 2.7 CDI, коробкасы механика, алты ступка, учетко коюлган, баасы 11,5 сурап жатыптыр. Байланыш номери бар. Дөңгөлөктөрү азыр бир аз ушундай жерлерде кичине чирик жерлери бар экен, калган жактары жакшы. Рессор эки эле рессору бар экен, дөңгөлөктөрү кышкы. Свежий перегон, 313 CDI мотор, средний база грузовой, үстүндө холодильник бар. 2006-жылкы, 2.2, коробкасы механика, баасы 18 сурап жатыптыр. Байланыш номери бар. Азыр дөңгөлөктөрү кышкы, алмаша элек. Салонду дагы бир ачып көрөлүчү дейин десем, салону азыр ээлери, кээ бирөөлөрдүн ээлери бүгүн суббота күндөрү көп чыгышпайт, базар күндөрү чыгышат. Жакшы абалда, кузовдогу мындай чирик жерлери жок экен. Свежий перегон. Рекс, свежий перегон, средний база грузовой, 2006, 2.2, коробкасы автомат, баасы 14 000 доллар. Номери азыр бир аз сары ачык түстө жазып коюптур, жакшы көрүнбөй жатат болуш керек. 0700 77 19 37 деген номерге чаласыздар. Машина Голландиядан келген, коробка механика, алты ступка, дөңгөлөктөрү жайкы. Абалы жакшы. Свежий перегон, спринтер будка, 2005-жылкы, 2.2 механика, свежий перегон, жумушу жок, жумушка даяр дейт. Баасы 12 700 доллар, пробеги оригинал. Азыр бияктан рамасын көрөлү, рамасы кандай болду экен деген көрүүчүлөрүбүз болсо, көрүп алыңыздар. Дөңгөлөктөрү азыркы учурда жайкы. Спринтер макси база грузовой, 2001-жылкы, 2.7 CDI мотор, коробка механика, баасы 9,5 сурап жатыр. Мотору 416 мотору, дөңгөлөктөрү кышкы. Мына ушу эки четтеринде ушундай жерлерде бир аз чирик жерлери бардай көрүнөт, калган жактары жакшы экен. Свежий перегон, бортовой спринтер, 2006-жылкы, 2.2 механика, центральный замок, макси база дейт. Растаможка болгон, азыркы учурда машина оформление боло элек, баасы 10 900 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, свежий перегон. Бул свежий перегон келген грузовой пассажир, азыр артында бүт эле алып салыптыр, эчтеке жок экен, пустой. Пассажир кылып дагы жасап алса болот. 2003, 2.7, коробкасы автомат, баасы 12,5 сурап жатыптыр. 2.7 CDI мотор турат азыр. Салону коробка автомат, бияктан дагы көрсөңүздөр болот. Азыр арты пустой. Рессор бир эле рессору бар экен. Будка, холодильник бар. Даниядан свежий перегон келген. Жылы 98, 2.9 TDI мотор. Бирок эске алып коюңуздар, холодильник азыр иштебейт дейт. Баасы 13,5 сурап жатыр. Холодильниги иштебейт экен. 98-жылкы. Жумуштары жок экен. Эч бир жеринде чыйылган жери жок. Мына жерде бир аз машинанын чекелери тийип кеткен жери бар экен. Мына кабинада эч кандай жумушу жок. Свежий перегон, средний база, двухскат, грузовой Спринтер, жылы 2002, баасы 12 200 доллар сурап жатыр. Пробеги 306 миң километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү астында, көрүп алсаңыздар болот. Дөңгөлөктөр кышкы, рессору үч катар турат. Бул жерде макси база, двухскат грузовойду көрсөтөбүз. Негизи пассажирди грузовой кылып жасаптыр. Жылы 96, 2.9 TDI мотор, коробкасы механика. Срочно дейт, баасы 6000 доллар. Ушул номерге чаласыздар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Спальный бар экен да биякта? Спальный бар. Спальный көрүп коелучу. Эмне жумуш бар бул? Мына сизден ала турган киши эмне кылыш керек машинаны? Грузовой, любой жүктү ташыса болот. Любой жүк ташыса болот, А, грузовой. а? Мотор коробкасында эмне жумуштар бар? Мотор коробкасы жакшы. Мосту привозной коюлган. Жаңы. Срочно Привозной. керек. Ошо бүт, эгер жумуштары болсо, эсептеп. 5000 акча болот. 505 000. 505 000. 505 000 сом болот дейт. Рессору дагы усиленный болуп коюлган да. Рессору дагы усиленный болуп коюлуптур. 505 000 сом болсо берип салам дейт. Пассажирди ушундай грузовой кылып жасап коюптур. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Свежий перегон, двухскат грузовой, үстүндө холодильник бар. 2009-жылкы, 2.7 CDI мотор, механикалык уступка, Германиядан келген. Баасы 12 000 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы дөңгөлөктөрдө турат. Азыр рессору заводскойго үч катар турат. Азыр заводскойго точно билбейм. Негизи эки катар болуш керек, э. Комментарийге жазып койсоңуздар. Көп учурда усиленный кылып жасап коюп коюшат да, кошумча кылыпчы. Ушунун жанында грузовой пассажир, средний база. Бул дагы артын полный алып салыптыр. Эчтеке жок экен азыр, пустой. Жылы 2000, 2.2, Германиядан свежий келген, баасы 10 000 доллар. Эки номерге байланышка чыгасыздар. Азыр артын өткөнгө болбой атат. Биягынан өтүп көрүп коеюн. Средний база, грузовой пассажир Rex, свежий перегон, жылы 2010-жылкы, 2.2, Голландиядан свежий келген, баасы 12,5 сурап жатыптыр. Дөңгөлөктөрү азыркы учурда жайкы. Рессору бир эле, бир катар турат. Кузовдо жумуштары жок. Жакшы абалда. Азыр биягынан өтүп көрөйүн. Макси база, бир скаттуу грузовой Спринтер 311, жылы 2007, 2.2 CDI мотор, механикалык уступка, баасы 11 200 доллар. Технический состояниясы жакшы дейт. Дөңгөлөктөрү кышка алмаштырып коюптур, даяр. Азыр салонду көрсөңүздөр болот. Бул дагы рессору бир катар эле турат. Жакшы болду. Бул жерде дагы бир средний база, Рекс, свежий перегон, жылы 2011, 2.2 механика, 341 000 километр жүргөн, краска өзүнүкү, байланыш номери бар, номерине чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот, бирок азыр баасы жазылбаптыр.